Туугандар, Бишкектен дагы мындай бир тору башка кунан чыгып атат сатууга. Жашы 2 жаштагы кунан, бою таза өлчөнгөн, уровень бою 1,58, 1,58 эле. Бирок 2 жаш кунанга кандай негизи, бир комментарий жазып коюңуздарчы. Эми дагы өсөт да, буюрса, дагы 2 жыл өссө, 4 жашка чейин жакшы эле болот. Породасы өзү полукровный да, полукровный английский. Бишкекте эле туулган. Баасы деле аябай эле жанагы кымбат эмес. Эми базарды деле тарттан көрүп атасыздар, 195 000 сом баасы, реальный баасы. Буттарынан, ден соолугунан эч бир айыбы жок. Жакса, бирден лайк басып коюңуздар. Баасы негизи нормальный болдубу 195 миңге? Анан 2 жаш кунан, уровень бою 1,58, нормальный болуш керек. Анан доставкалар боюнча жеткирип беребиз. Как раз эртең, воскресенье, Сокулук мал базардан баары жок регионго кетет. Жакса, лайк басып, видеону бөлүшүп коюңуздар.